Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор! Сатууга бир жакшы тай бар, достор, 1 жаштагы тай. Азыр тайды көрсөтүп беребиз, достор, маалыматын айтабыз, бааларын да сурап берем. Бастырыңызчы кичине. Кара кашка жаныбар, достор, чоң тай, 1 жаш, достор. Тиштеринен бери азыр көрсөтүп беребиз. Тегин айта кетсек, достор, теги, энеси Россия, Россия экен. Атасы Маратке. Породасын точно билбейм дедиңиз, э? Ипподромдон коюлган дедиңиз, э? Россия. Бирок атасы, достор, ушу ипподромдон ошол жака алып барып койдурган экен бээзин. Бирок породасын билбейм дейт атасынын дейт, бирок жакшы чоң ат экен. Тайдын бою, достор, 1.50гө жооп экен, үч бутак, ден соолук, ичип жейиштерине баардыгына жооп экен. Өйдөгө бастырып коюңчу. 1.50гө, достор, метриңерди алып кетип, ченеп алып кете берет кезиңер. 1.50гө буюрса жооп дейт. Кара кашка, үч бутак жаныбар, мүчө башы, сыны, ден соолугу, кыскасы, баардыгына жооп экен буюрса, достор. Бери кайтара бериңчи. Машалла, турушун карагыла, достор. Доставка Кыргызстан, коңшу өлкө, баардык жака болот экен буюрса. Ушу кара кашка тайды, достор, ээнчиге алып аткылсаңар мына болот. Өтө сонун сын сыпаты келишкен жылкы экен. Мүчө башы келишин карагыла. Тайды турган жери, достор, Аксы району, Кербен шаарында, достор, тай. Азыр баасын сурап берейин. Маратке, баасын айтың тайдын. Az 2,5 доллар. 2,5 миң доллар, э? Кем болобу? 2,5 миң доллар экен, достор, кем болот дейт буюрса. Ушул кара кашка тай, достор, 2,5 миң долларга коюлду баасы. Кеми болот буюрса. Доставкаларды айтып өттүк, баардык жака доставкалар болот. Байланышка чыга бересиңер, достор, номерлерге.